Жогорку соттун YouTube каналынан эми кээ бир иштер боюнча отурумдарды онлайн көрсөк болот, жазуусун дагы көрсөк болот. Мынакей, пилоттук тартипте бирөөнү тартып, анан ушул YouTube каналга киргизишиптир. Ушул соттук отурумду көрүп, мага бир нерсе гана жаккан жок: бул жерден атайын ушул операторлор келип, ушул залдын ортосунда, четинде тартып, чоң камералар менен турушат экен. Мен ойлойм, эгер ошондой боло турган болсо, атайын операторлор келе турган болсо, анда бул чоң көйгөй жаратат. Анткени ошолорду чакыруу бул көйгөй, ар бир сот ага бара бербейт деп ойлойм. Ошондуктан бул нерсени өзгөртүш керек. Эми ал нерсени менсиз деле түшүнүшсө керек, ошол нерсени өзгөртүшөт дегенге үмүттөмүн. Кантсе дагы бул Жогорку сот тарабынан өнүгүүгө чоң кадам. Эми ушул арачылар институтун киргизишсе, орусча айтканда, институт присяжных, мына ошондо даана өнүгөбүз, ошондо соттук система, укуктук система дагы өнүгөт.